Ыстык акча чечкени келип, банкоматтан акча чечтим. Туруп азыр компьютер менен тазалап коет да фильтрин. Жигар ишти кылат экен. Али бүтсүн, айтам кантсам болгонун. Ассаламу алейкум, достор. Айдахада, Бойсада турабыз, штат Айдаха. Мына жерде турган трактардын баардыгы, мына ичинде удобрение. Ушундай жүктөгөнү келдик. Бул жерден пустой келет экенсиң, мына жерде таразасы бар экен. Мынакей. Ошо таразасына барат экенсиң, таразага түшөт экенсиң, анан келип жүктөйсүң. Жүктөгөндөн кийин кайра барып таразага түшөт экенсиң, анан кетет экенсиң. Бойсадан Айдаха, Бойсадан Далласка, Техаска кетебиз. Жанагы нелегалдарды кармап аткан жака кетебиз. Ошондой, достор, азыр жүктөгөндөн кийин көрөбүз. 40 000 паунд дейт го, 40 000 дейт го. Жаңы эле жүктөп бүтүп, мына кагазды берип кетти. Азыр алдыга айдап, мындан чыгып, мына таразага түшүшүбүз керек. Канча жүктөгөнүн көрөйүнчү, азыр оозуна чейин, куйругуна чейин жүктөп атат беркилердичи. Көрөйүнчү мен дагы канча жүктөдү экен. Окса ашыкча болуп калса, мына кара менен түшүрүп коет экен. Аз болуп калса, кошот экен ошого. Кайрачы. Билесиңерби, бир видеодо, прямой эфирде таразага кирип атканда мындай бурчуна трейлердин дөңгөлөгү илинип калып, алдаркай кылып аткандан кийин трактын дөңгөлөгүн жарып алгам. Азыр мына жерде зеленый жанат, айдайбыз. Тиги зеленый жанды. Опа. Канча чыкканын ичинде офистен көрүп айтат. Мына жигер мында турат. Бүтүп азыр канча чыкканын ичкериден, офистен билебиз. Аз болсо жүктөйт экен, көп болсо алып коет экен. Азыр тура эле болсо колундагы мынакей пломбасы турат, пломбасын кадап коет, кетебиз буюрса. Азыр көргөзөм силерге канча. Окей. Трактын тартабыз, гидролка коебуз. Бисмилла. Көрөлүчү азыр канча экен. Вроде бы жакшы эле го, ичинде датчиги көрсөткөнүнө карагандачы. It's okay? Yeah. Мындай экен. Бул опилкабы? Эмне бул? Потолокко чейин жүктөп турган. Жакшы эле экен, аз эле экен, жеңил эле. Болду эми. Азыр колундагы эмнесин, эмне эле жанагысы, пломбасын таап берет, кетебиз. Пломба коюп коет. Пломбасы номери бар. Бул номер жанагы кагаздагы номери менен совпадать этиш керек. Болду, кудай буюрса, ичкериден кагазын алып кеттик. Мексиканецтер бөлүштөр. Бул жерде офиси бар экен. Офисине киребиз, кагазды алабыз. Бисмилла. Мына кагазын алып чыктым. Берки мага берген кагазында 40 000 паунд деп турат да, 40 300 паунд депчи. Ал деген почти 20 тонна деген сөз да, 19 тонна ушундай. Анан азыр мына жерде 7000 паунд деп турат, болгону жанагы опилка экен да, 7000 паунд где-то 4 тоннадай болот да, 7600 паунд экен, 4 тоннадай болот. Мына датчигим болсо, ана көргөзөт. Кеттик эми буюрса. Мен бир аз адашып калыптырмын. Жанагы жүктүн оорундугунан вестенчи. 40 300 паунд деди эле, булар наоборот 42 000 паунд жүктөптүр. Анан азыр биз турган жер Айдаха, Бойса. Бул жер алайга эле окшош да, картошка аябай көп экен. Азыр ошол картошкалардын удобрениясын алып кеттим. Анан биз турган жерден Далласка барабыз, Техас, штат Техас, Далласка. 1450 майл экен. Ошого 3300 долларга алдык. 21 саат 50 минутта көргөзүп атат. 2 күн убакыт берди. Бүгүн, эртең, бүгүн четверг. Бүгүн төртүнчү күн, төртүнчү күн айдайбыз, бешинчи күн айдайбыз. Суббота күнү эртең менен саат 8де алып барышыбыз керек, бирок азыр саат 3:30 болду, түштөн кийинки 3:30 болду. 3:30 болсо, түнкү саат 11, 12ге чейин айдасак, анан уктап алып туруп, эртең менен айдайбыз. Ошо, достор, бул жакта талаа иштерине удобренияларды сээп, уже баштап атат. Өзү негизи мына Айдахада, Солтто бул маалда кар болуш керек эле. Эмнегедир азыр ушундай погода өзгөрүп, Флоридага, Техаска кар жаап, бул жака кар аз жаап, карлар ичак эле кетип, күн жылуу, ушундай погода. Оң жакта, сол жакта, могу жакта бир картошка тигилет. Бир жолу картошка да жүктөп кеткенмин. Ошо, буюрса, кеттик. Мынакей, кудайга шүгүр, жүктөп алдык. Ютага кирдик. Айдахадан Юта деген штатка кирип кеттик. Кең тала, жөн эле жаткан тала деп кой, чөл. Жаңы эле Айдахадан Ютага кирдик да. Бул Юта, анан Колорадо деген штат. Өткөндө Колорадого бардык. Кыргызстанга аябай окшош экен да. Бул мунун природасы, погодасы дегендей, төрт мезгил болуп, кыш жай, кышын кыштай, жайын жайдай болуп, күн ысык, жазын толуу, мечиттер көп мына Ютада. Анан Африкадан келген арабтар көп экен бул жакта. Өзү негизи Юта мага да жагып жүрөт, Солт Лейк Ситиде жашагым келип жүрөт, бирок биз Нью Йоркко келип калган үчүн пока Нью Йоркто жашап атабыз. Анан азыркы биз барган, жүк жүктөгөн Айдаха, ал бир аз суугураак, тоолуу жак да. Бул жерде эле тоо, бирок бир аз ысыгыраак экен. Ушундай, достор. Азыр 84-хайвей бул, а 84 менен баары 15, Солт Лейк Ситини обход кылып, айланып өтүп, анан 80ге кошулуп, 80 менен 25ке чейин айдайбыз, через Денвер кетебиз. Ушундай кыскача силерге Юта туурасында маалымат. Достор, азыр силерге мынабу трейлерди көрсөтөйүн. Мына трактычы көрүнүп атса керек. Мына жактан боковой обгон кылып өтөбүз. FedEx деген почта үч трейлер сүйрөп алыптыр. Бирөө да эмес, экөө да эмес, өзү баягы truck жанагы, просто эме, үчөөнү сүйрөп алган. Буюрса, мунун дагы кошумча окуп, жанагы категория сыяктуу, мунун дагы уруксат кагазын алып алсаң, ушундай кошумча прицептерди сүйрөсөң болот. Ошондой кылабыз, буюрса. Пока иштеп тура береличи, эми эле чыктык го тракка. Азыр биз кетип аткан Юта штатынын чоң шаары Солт Лейк Сити да. Мурунку видеолордо көргөнсүңөр. Баягы бронхити бар адамдарга, балдарга жакшы экен да ошол тузга барып. Аябай туристтер ошол жака көп келет. Анан котормосу жанагы туздуу көл болуп калат да, туздуу көл шаары ушундай болуп калат да, Солт Лейк Сити. Буларды мына азыр силер билбеген мен, мындай өлүк подъем да, подъем. Мындалар чарчап калды го. Меники кичине объем чоңураак, horsepower. Буларды жана эле подъемдо алып түшөм го, алып түшөм. Болбосо 42 000, 43 000 паунд жүктөө болгон. Ушундай, достор. Ана сануу трактын кышы кетти. Кишиге ушундай трейлерлер трактын дөңгөлөгүн жейт да. Кышык тартып кетет. Сонун бул күн кечтеди. Күн батып атат. Ал жагы болсо Ала Тоо. Полянын ортосунда мынау болсо бука деп кой, бука. Ала бука, эмне ала бер. Ошо, достор. Эртең менен учурашабыз, Кудай буюрса. Солт Лейк Сити мынау. Солт Лейк Сити. Туздуу көл. Аябай жакшы шаар, жакшы штат, Юта штаты. Кудай кааласа, 80 менен кетсек, жолдордо буз жок болсо, өтүп кетип калайлы бүгүн. Антип мени экиден трейлер сүйрөгөндөр обгон кылып кетип атат. Ушундайга өтсөм кандай дейсиңер? Экиден, үчтөн трейлер сүйрөгөнгө, мында ушундайга өткөнгө мындай кызыгып атам да. Комментарий жазып койгулачы, өтсөм болобу? Булар самый мындай топовыйлар, акчасы да жакшы да, мындай айлыгы да жакшы, акчасы да жакшы. Ушундай өтүп алсам, кандай сонун болот, э? Комментарий жазып койгулачы, өтсөм стоитпу, не стоитпу, кандай дейсиңер? Эх, Кудайга шүгүр, альхамдулилля. Мынакей, күнгө иштеди, биз токтодук. Ресерия. Мен өткөндө айттым эле, ушу жол салып аткандар ушундай бир ресерия куруп койгулачы, бир туалет салып койгулачы, жолдо шопурлар мына кылат депчи. Рахмат эле айтат, ыраазы болот баардыгычы. Стоянка жок же өзү баардык нерсени ташып келген шопурлар койгону место жок, таштак жолдо, туалети жок, кышында, жазында кыйын да. Мунун баардыгы бекер эле. Эми бул жерден жер кенен экен, бирок силер мындай чоң кылбагыла, бир аз кичинерээк болсо деле бир туалет салып койсоңор, аны миллион сом алып алалы бир туалет салып өкмөттөн. Ушундай кылып атты эле го буга чейин. Ошо, достор, эми кутман таң барыңыздарга, ассаламу алейкум. Кандайсыздар, амансыздарбы, жакшы жаттыңыздарбы? Күндүн чыгып келатышын көрдүңөр. Буюрса, жөнөдүк мына эс алып. Кар бар экен бияктарда. Ичинде эле кар жок эле, таң атсак эле кар бар экен деп. Бул штат Вайоминг деген штат. Жайлоо да, жайлоо. Бул жактарда азыр жолдор таза экен, жакшы. Өткөндөрү жолдор кар болуп, жолдор жабылып, муз болуп, ушундай болот. Мына Вайомингде Лараминин перевалы, Ларами деген. Азыр мындай чыкканда жана Авраам Линкольндин эстелиги бар. Бул жакта перевалдар да жакшы да, үч полоса, төрт полоса болот. Жакшы, жолдор таза. Өткөндө ушул жерлер муз болуп, сеп тагып чыгып атышты да балдар, маалда мен бул жака келбедим эле. Азыр жол ачылып калды, жакшы болду. Ал чеке жүрүп, секин жүргөндө аварийка жаап коесуң. Аварийка жаап коюп, акырын айдай бересиң. Өткөндө акула ушул жерге келгенде бузулуп калбадыбы? Жана оборот жоголуп тартпай калды. Анан мынау развязкадан бурулуп, мына Линкольндин алдында токтоп турдук да, мына жердечи токтоп туруп, анан капотун ачып карап көрүп, анан мына жакта Вольво центр бар экен, ошону көрүп алып, анан кийин чыгып кеттик да кайра аркага. Американын 16-президенти беле Авраам Линкольн. Америкада дагы бирөө өлсө, ошону чыгарып кетип атса, колонна болуп, алды аркасына полицейский ээрчип алат экен. Экөө полицейский аркасында, алдындагы өтүп кетти. Биз жолдун чекесинде токтоп турабыз. Менин аркамда да трактор токтоп турат, анда да полицейский кетет, наракта да. Ошо бирөөнү өлгөндө чыгарып кетип аткан учурда ушундай болот экен. Окей. Полицейский өтүп кетип атат. Болду эми. Аркада да трактор токтоп калды экен. Welcome Texas дейт мынакей. Техас штатына кирдик. Муну билесиңер, Техастын өзүнүн желеги бар. Илгери бул 1947-жылдары Техас штаты өзүнчө мамлекет болуп турган, кийин ага чейин анан кошулушканда Америка. 75ке speed limit, USK деп коет, бул кичинекей жол, 287-жыл. Кичинекей жол, биздегидей эмнелер менен чогуу анан астында жүрөсүң, каршы тилкедегилер менен. Бул жакта оң жакта поезд жол. Бул жактарга негизи Техаска кар жаабайт эле, быйыл ырса кар жаап суук болду. Кетип атабыз акырын, Кудайга шүгүр деп. Достор, жаңы эле Техас штатына кирдик. Анан кийин мындан көрүп атасыңар, чек жанып калды. Анан 55тен ашпай калды. Мынау моргать этип аткан ошол деф системанын. Датчиги да, ошо жанып калды. Азыр мен 55ке коюп койдум круиз контроль, андан ашпайт. Бул фильтри толуп калыптыр. Баягы ручной рентген кылайын десем да, болбой атат. Азыр эми жакынкы сервиске алып барып, буну компьютер менен рентген кылыш керек, фильтрин алмаштырыш керек. Фильтри толуп калганда ошондой болот. Бул эми ДЕФ деген жанагы Кыргызстандагы мочевина же болбосо дагы эмне деп коет эле, дагы бирдеке деп койчу эле, унутуп калдым. Ушул ушундай жанагы азыр Евро 6 жылы жаңы дизельный машиналарда ушундай ДЕФ система турат. Бул деген ошол катализатор сыяктуу, баягы түтүн, кара түтүн чыгарбай кылып, мындай обработка кылып, машинанын чыккан отходду тазалап чыгара турган система да. Аны өзүңөр билесиңер, отдельный аны багы бар өзүнүн кошумча, аны дайым куюп жүрөбүз. Ошонун да фильтри болот да, ошол фильтри толуп калыптыр. Толуп калганда ушундай болот. Ой, мына карагыла, мына карайган баардыгы мал жакшы көрүнбөйт да, чагылып шиш кылып, мына бүт мал да ушулардын баардыгы. Бул жакта бирден экиден мал бакпайт, ушундай миңдеген, он миңдеген малдарды бир эле ферма багып коет. Ошо, достор, 55 менен кетип атам, 54 мынакей. Элдин баары менден обгон кылып кетип атат шабылдашып. Барып эми азыр мына жакын жерде сервис бар экен, ошо сервиске барып кирип көргөзөлү. Жолдун боюнда мында устакана бар экен, күн дагы иштеп атат. Ал жерде бир трактор, кирип көрөлүчү. Дагы жок, дагы жок деп кой, жабылып калыш керек экен да, биз жабылабыз деп. А мына азыр бирөөнү чакырып койду, бирөөнү чакырып койду. Мен азыр бир таанышым бар дейт, ошо келет дейт, азыр жарым саатта келебиз деди деп айтты дейт. Хорошо дедим, азыр келет, буюрса, күтүп туралы. Мынакей, шап эле сервис келди, ити менен келди го. Итин салып алып туруп, алабайын салып алып туруп жерге. Муну наркы кетип калды ташмат. Жок, бул азыр мага келиш керек, серый пикап деп айткан да. Бул адашым наркыга келип алды, мага кетет. Эй, анага барды эле, мага эмес деди, мага эмес десе, мына жака келе атат азыр. Мына жака келе берсин, азыр отуруп көрүп жүргүзөт да. Мына шапка айдап келдим, шапка айдапты, мына күтүп турат экен. Сонун күн кечти атат. Мына карабайсыңарбы, жанып калган. It's okay. Жанып калды азыр. Туруп азыр компьютер менен тазалап коет да фильтрин. Жигер ишти кылат экен. Али бүтсүн, айтам канча сом болгонун. Кетти. Кыскасы, азыр оңдомуш этип кетти. Бирок дагы деле түзөлгөн жок. Мени чакырганың үчүн 60 доллар. 2 саат иштедим. 187 доллардан 2 саатыма деп туруп, общий 435 доллар дейт го. Сен оңдогон жоксуң дедим. Оңдолбоду дагы деле. Дилершипке алып барып көрсөт дейт да, дилерге алып барып. Десем, жок, мен оңдобосом дагы мен убактым кетти, келдим, кыскасы аракет кылдым деп акчасын алып кетти. Эми жолго чыгалы. Ушундай, достор, ушундай күтүлбөгөн расходдор болуп турат тракта. Кутман таң барыңыздарга. Агарып таңдын атканы дегенде карала, сонун болуп таң атып баштады. Техас штаты Даллас шаарына келип калды, Кудай буйруса. Достор, мына Далласка да кирип келдик. Мен дагы деле 55 менен кетип атам. Маргат этип аткан өчкөн жок. Бекер эле акчам кетти, убактым кетти. Азыр муну жүктү убактысында жеткиришим керек, ошон үчүн ушундай жерлер да бар да. Айдай беришим керек болду. Азыр жүктү бергенден кийин анан шапка барабыз, жасатабыз, Кудай буйруса. Дилер центрге бар дейт да, биз жаса албайт экенбиз дейт кечегичи. Биз акча алышты эле билет экенбиз дейт. Ушундай, достор, бул жакта ачып карап койсо деле акча ала берет, не только что жасап болбосо деле акча ала берет. Жүктү беребиз, мына кетебиз. Күн ысык экен, погода жакшы. Жалаң окшош трейлерлер го. Офис мына ал жерде окшойт. Баягы коюп туруп, офисине кирип чыгабыз. Кайсы жерге токтотсо, ошол жерге токтотобуз. Анан офистин ичине кирдим да, удобрение жыт бар, жыт. Офисине келдим, кара, толула. Мынакей, достор, кудайга шүгүр, бузулсак дагы аман эсен келдик. Азыр мына докко коюп атам, кое берсем түшүрөт, кудай буюрса, кетебиз. Ошо, достор, кийинки видеодон көрүшкөнчө, ассаламу алейкум. Катталып электер, катталышты унутпагыла.